Кумтөрдөгү алтындардын урдалышы Кыргызстандын келечегинин урдалышы. 30 жылдын ичиндеги өлкөдөгү терс көрүнүштөрдүн баарынын кумтөргө байланышканы дагы жөн эмес. Себеби ушул кумтөр маселесинде саясий элита мүдүрүлгөн. Эл аралык сүйлөшүүлөр жаатында тажрыйбасынын жоктугунан интеллектуалдык жактан жазабаскан. Мындай кайрылуу жасаган министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров ар бир президент кумтөрдөн өз үлүшүн алып келгенин дипломатиялык корпустун өкүлдөрү, ошондой эле өнүктүрүү боюнча өнөктөштөр менен жолугушууда ачыктады. Буга чейинки ар бир президент кумтөрдөн колу жеткенче өз үлүшүн алып келген деп айтсам ачылыш жасаган болбойм. Бул баарыбызга эле белгилүү да. Журт башчылары алып атса, башка чиновниктер, мамлекеттик кызматкерлер тууралуу айтпай эле коелу. Мына бул балык башынан сасыйт деген макалдын дал өзү. Мен Кыргызстандагы жаман окуялардын баарынын себебин ушул менен байланыштырам. Азыр мындай коркунучтуу көрүнүштөргө жол берилбейт. Биз кумтөр маселесин чечүү менен башка көйгөйлөрдүн дагы алдын алабыз. Бул салык кызматы, бажы, саламаттыкты сактоо жана энергетика. Аталган тармактардагы орчундуу көйгөйлөр чечүү жолуна түшкөндүгүн белгилеп, Жапаров форумдун эл аралык катышуучуларына кайрылды. Сөзүмдүн башында Кыргызстанды силердин көз карашыңар менен дүйнө коомчулугу карап жатканын белгиледим. Ошол эле учурда биздин сиздерге болгон көз карашыбыз кандай экендиги тууралуу суроо салып көрдүңүздөрбү? Биз идеалдуулуктан алыспыз. Мурунку романтизм көз айнектерин чечтик дагы, Англиянын түбөлүк досу дагы каршылашы дагы жок. Бирок түбөлүктүү кызыкчылык бар экенин билдик. Биздин бекер сыр капканда гана болоруна көзүбүз жетти. Акылбек Жапаров өзүнүн сөзүндө алдыңкы жылдарга амбициоздуу максаттар коюлганын белгилеп, экономика акырындык менен жакшырып баратканын ырастады. Кыргызстан улуу жибек жолундагы кесилиш. Бул жерде таза ниети менен келгендердин баарын кубануу менен тосуп алышат. Жана бул ачык, таза ниети менен дал ушул жолдо Кыргызстан жолун алдыңкы убактарга уланткысы келет. Биз сиздерди түшүнүү менен кабыл алат деп ишенебиз. Биз сиздерге суктануу менен тажрыйба алабыз, беребиз. Салт санааңыздарды сыйлоо менен биздин дагы салтыбызды, улуттук баалуулуктарыбызды сыйлоого чакырабыз. Жөн гана жооп бере турган күн бар экенин эстен чыгарбаңыздар. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров алдыңкы 5 жылга өнүгүүнүн стратегиялык планына тиешелүү президенттин жарлыгы менен бекитилген министрлер кабинетинин отурумунда 5 жылдын долбоору аныкталарын белгиледи. Жогоруда айтылган маселелердин бардыгы аталган долбоорго камтылмакчы. Айзагам Чебекова, Туран Арбеков, Пирамида.